Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев 4-5 июнь күндөрү иш сапары менен Тажикстанга барат. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматынан кабарлашты. Жумуш сапарынын алкагында ал Душанбеде өтө турган КМШ мамлекеттеринин өкмөт башчыларынын кеңешинин жыйынына катышат. Отурумдун жүрүшүндө соода экономикалык, илимий техникалык жана маданий гуманитардык тармактарында сүйлөшүүлөр жүрүп, чечимдер кабыл алынат. Ошондой эле эки тараптуу жолугушуулар өткөрүлүп, бир катар документтерге кол коюлаары пландалууда. Президенттин администрациясында министрлер кабинетинин мамлекеттик сыйлыктарын жана ардак грамоталарын тапшыруу аземи болуп өттү. Иш чаранын алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев тарабынан аскердик жана кызматтык милдеттерин аткарууда эрдик, туруктуулук жана каармандык көрсөткөн. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн жана аймактын бүтүндүгүн коргогондугу үчүн чек ара аскер кызматкерлерине мамлекеттик сыйлыктар тапшырылды. Андан соң турак өлкөнүн социалдык, экономикалык жана маданий потенциалын өнүктүрүүгө зор салым кошкон жарандарга министрлер кабинетинин ардак грамоталарын тапшырды. Өз ишине билгендик жана жоопкерчилик менен ийгиликтерге жетишкен ар кыл кесиптердин жана тармактардын өкүлдөрү белгиленди. Чүйдө 200дөн ашуун чет элдик жаранды этникалык кыргыз катары каттаткан адам кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Маалыматка ылайык 14-майда кеминден Кароол Дөбө айылында уруксат кагаздары жок иштеп жүргөн чет элдик тууралуу маалымат түшкөн. Текшерүү маалында аталган айылда мейманканада иштеген 19 жаштагы жарандан жасалма виза табылган. Иликтөөнүн жүрүшүндө белгилүү болгондой 36 жаштагы чет элдик жаран жергиликтүү ЖЧКлардын биринде бухгалтер болуп иштеп жүрүп, мигранттарды этникалык кыргыз катары каттаткан. Шектүү чет элдиктерди расмий жумушка орноштурууну убадалап, бирок улуту деген бөлүккө жалган маалымат киргизилген документтерди жасаган. Андан соң ал маалымат Тышкы иштер министрлигинин сайтына жүктөлүп, М-виза to этник кыргыз категориясындагы визалар алынган деп айтылат маалыматта. Шектүү ЖМ 31-майда 2 айга камакка алынганы кошумчаланды. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери үчүн билим берүү программалары уюштурулуп, ведомствого гранттык колдоо көрсөтүлөт. Бул тууралуу Евразия уюмунан кабарлашты. Маалыматка ылайык ички иштер министри Улан Ниязбеков жана Россиянын мамлекеттик думасынын депутаты Алена Аршинова тиешелүү келишимге кол коюшту. Келишимдин алкагында гуманитардык жана билим берүү долбоорлору биргелешип ишке ашырылат. Ички иштер министрлиги кызматкерлердин айрыкча жаш адистердин кесиптүү потенциалын жогорулатууга басым жасалат. Алардын өсүшүнө жана гуманитардык миссияларга катышуусуна өзгөчө көңүл бурулуп, бул программалар Кыргызстанда жана чет жакта стажировкалар аркылуу ишке ашырылат. Аршинова келишим достуктун жана өз ара түшүнүшүүнүн символу экенин белгилеп, Кыргызстан Евразия салттуу баалуулуктар аймагы долбооруна расмий кошулган алгачкы өлкө болгонун белгиледи. Алемин Ниязбеков Евразия уюмунун билим берүү, медицина жана тарыхый мурас жаатындагы ишмердүүлүгүн жогору баалап, келишим эки өлкөнүн кызматташтыгын тереңдетет деген ишенимин билдирди. Кыргызстандын Франциядагы элчиси Садак Шернияз жүк ташыган машина айдаган кыргызстандык жарандар бул өлкөдө маңзат соодасына шек саналып кармалганын билдирди. 2-июнда Жогорку кеңештен эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция комитетинин жыйынында отчет берип жатып, чет өлкөлөрдө кылмышка барган жарандардан улам тынчсыздануусун айтты. Кыргызстандан Европага барып иштеген айдоочуларга байланыштуу Францияда маңзат ташуу боюнча эки маселе болду. Негизги булак Литва болуп калат. Ошол жерде кандайдыр бир туруктуу криминалдык уюмдар пайда болгон. Биз бул боюнча ачык жарыя кылып айта алган жокпуз. Бул жерде айтып жаткан себебибиз ошондой иштерге бөгөт коюшубуз керек, түшүндүрүү иштерин жүргүзүлүшү керек. Ошол биздин азаматтар акчага алданып, литвалык компанияларга иштеп, маңзат ташып кармалып, сотто аябагандай оор жаза алууда. Өзүңөр билгендей биздин чамабызда чектелүү. Элчиликтен болгону 3 кызматкери бар, деди элчи. Бишкек менен Ошто ресторан, мейманкана, АЗСтерди салык боюнча долбоор сыналат. Экономика жана коммерция министрлиги фискалдык программалык камсыздоону киргизүүнү пландоодо. Өкмөттүн тиешелүү токтом долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Маалыматка ылайык программа аркылуу маалыматтар онлайн режимде салык органдарына берилет. Учурда көптөгөн ишкерлер ЭФ жана ККМ колдонбой кирешелерин жашырат. 2023-жылы 47 миңден ашуун ишкер текшерилип, 14 миңден ашуунда мыйзам бузуулар аныкталган. Маселен, түнкү клубдардын бири отчетунда 211 миллион сом түшкөнүн көрсөткөн. Бирок атайын каражаттар менен ага 544 миллион сомдон ашуун киреше түшкөнү аныкталган. Натыйжада 77 миллион сомдон ашуун салык түшпөй калган деп айтылат маалыматта. Пилоттук долбоорго Бишкек жана Ош шаарларындагы ресторан, барлар, 50 орундан көп мейманканалар жана май куюучу жайлар милдеттүү түрдө катышат. Калган ишкерлер долбоорго ыктыярдуу негизде кошула алышат.
Кыргызстанда курулушка лицензия алуу оңой жана арзан болуп калды. Ал эми мамлекет боюнча акыркы бир нече айда 100 миллион сом киреше тапты. Бул тууралуу курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министри Нурдан Орунтаев билдирди. Анын айтымында реформалар аяктаганына карабастан айрым адамдар лицензияларды жогорулатылган баада 200-300 миң долларга чейин сунушташат. Курулушка лицензия алуу Кыргызстанда компанияларга жана инвесторлорго мүмкүн болушунча жөнөкөй болуп калды. Ал инвесторлорду жана курулуш компанияларын ачууну пландап жаткан жарандарды лицензия же күбөлүк алуу үчүн ортомчусуз Түз курулуш министрлигине кайрылууга чакырды. Кыргызстанда мектептерде 1-2 класска 127 миңден ашуун бала катталды. Бул тууралуу мектеп порталындагы ачык маалыматтарда айтылды. Бүгүн 3-июндагы маалыматтар боюнча өлкө боюнча 127.734 бала мектепке катталды. Анын ичинен 1 класска 53.494 бала, 2 класска 74.240 бала жазылган. 1748 бала жеңилдик алгандар. Учурда мектептерде дагы 162.038 бош орун бар. Эске салсак, кечээ 2-июнда баланы мектепке 1-2 класска электрондук каттоонун экинчи этабы башталган. Ал 15 августка чейин уланат. Кечээ 2-июнда Кытайдын Анхуай Анкай автомобиль компания ишканасы менен түзүлгөн келишимдин негизинде Бишкек шаарына 18 электробус жеткирилди. Буга чейин 31 майда 3 электробус, ал эми апрель айында 2 электробус алып келинген. Жалпысынан Бишкекке 23 электробус келип түштү. Бул долбоор Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланууда жана анын алкагында Бишкекке жалпы 120 электробус алып келинет. Электробустар экологиялык жактан таза жана үнөмдүү транспорт катары шаардык жүргүнчү ташуу системасын жакшыртууга салым кошмокчу деп билдирди мэрия.